Анан. Бисмилла. Ассалому алейкум, туугандар. Мына бир көк атты бүгүн Карасуунун ак жарынан тартабыз. Жакшы аттарды чыгарып жүргөн Мелистен чыгат бул ат. Көк атты күчтүү ат дейт, туугандар. Азыр Мелис бул аттын толук маалыматын айтсын. Ат ар кандай улактарда баягындай кириш чыгыштар аябай жакшы дейт. Азыр мен толук маалыматты алып берейин, турган турбатын силерге көрсөтөйүн. Баасы өтө жөндө коюлат, туугандар. Бул аттын баасын азыр угасыздар. Талашып кете турган баа коюлат экен. Анда биз баштадык. Мелис, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, өкөм, жакшысыңбы? Жакшы, жакшы, өзүңүз жакшы, Амарек? Жакшы, жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы, кудайга Бүгүн шүгүр. көк аттын күчтүүсү чыгабы? Бүгүн көк аттын күчтүүсү чыгат, ака. Так. Таза өзүбүздүн кыргыз жылкыдан экен. Таза өзүбүздүн Нукура. кыргыз жылкыдан, ака. Эми бул аттын, айтчы, Ак Жарда жүргөндө канча болду? Жаңасынан бери ушул биздин айылда 4 жылдан бери, ака. 4 жылдан бери силер. 4 аси болду азыр. Чабылып гана жүрөт? Только чабылат, ака. Только чабылат. Только чабылат. Улагы кандай, ошону айтчы, Мелис. Улагына, ака, 100% жооп берем бул атка. Өзүң чаппасыңбы? Өзүм чапканмын, ака, бул атты. Улагына 100, ака. Эми мындай кириш чыгышы кандай, бир мындай Кирип, ака, сүрөттөчү. Эңилгенде кармап калсаң, кармап калдың, кармабасаң, өзүң кошо каласың сорпок менен. Өтө күчтүү чыгабы? Өтө күчтүү чыгат эңилгенде, ака. Киришичи? Кириши да тизгин менен, ака. Тизгинде. Ооба, сээр камчы эмес, камчы кылаштын кереги жок. Бул ат каяктан келген өзү таги мурун? Таги базардан эле алганбыз, ака. А, базардан эле Ооба. Жаны оозунда. Ат. Жаныбар, көк ат жакшы деле каралбайт окшойт бул, а? Ооба, ака, бул жерде акам өзү иште болот, жакшы деле каралбайт, ака. Жакшы карап чапканыбыз, бул бир адамды палбан кылат да. Үйрөнөм деген адамды улакча кылат бирок. Тарбиясы күчтүүбү? Тарбиясы зор, ака. Зорбу? Жашы канча? Жашы 4 аси болду азыр. 4 аси. 4 аси. Күлүктүгү жакшыбы? Күлүктүгү өтө күлүк, ака. Өтө күлүкпү? Күлүк. Азыр эми сууту жок болсо керек бул аттын. Сууту дагы бар, ака, азыр бастырыш керек. Бастырыш керек. Ооба, толук келе элек. Үйүргө коюлуп жүрдүбү? Жок, үйүргө коюлбады бизге келгенден бери. Бир да коюлбады, а? Жок, коюлбады. Анда бул куруктабы, э? Ооба, курукту, ака. Мына, токточу, туягын, мына жери эмне болгон? Опут тебеленген, ака. А, тебеленип тур, а? Ооба. Эч качан аксабайт опуттан, ака. Ат аксап, ден соолугуна, жебичине, улагына 100% жооп берем, ака. 100% жооп. Ооба, алып барып, улактар болсо, жакын ортодо 5-10 күн ичинде бастырып туруп апарып салып кирсе боло берет, ака. Салып туруп алса болот. Салып көрүп алса боло берет. Базарда деле мындай ат таппайт, ака. Базардан деле жөндү кылып коебуз муну. Ошо талашып кете турган баа айтам деп атасың, азыр мага да кызык болуп атат да. Ооба, мындай аттар, ака. Бою канча чыгат? Боюн өлчөп, примерно сиз өзүңүз айтып көрүңүз, мен. 55тен аз маз жогору. 55тен жогору болсо керек, ооба. Жогору. Бир жылып отуп койчу мына жерден. Туугандар, парылдаган ат экен. Азыр бир жылоосун көрөлү. Эгерде жаккан болсо, чаласыздар, мен номерин азыр айтам. Чалдырап тура бересиң. Аттын, а? Анан эки жака бир эле бурулат. А, жаныбар. Жеши күчтүүбү, жеши? Жеши өтө күчтүү, ака. Жеши жакшы, а? Карчыттын караң. Мына алды аркасы. Жакшы, жакшы. Жашы 4 асы дедің, а? 4 асы, ака. 4 асы. 7 жаш экен, туугандар. Орто бир жанынан көрсөтөлүчү, аттын кабактары кандай экен, таза. Оозу жумшак эле экен, а? Жумшак эле, ака. Дыханиялары таптаза. Э, баасын айтам, Мелис. Баасын айтсам, өтө жөндү да. Айтчы. 180 000, ака. Дагы аз маз ками бар. 180, дагы ками бар. Дагы ками бар, ака, сүйлөшөбүз. А, мына. Улагын апарып чаап көрө берет. Чаап көрүп ала берет, а? Ооба. Арзан ат тартты. Аркага иштетем дегендер алса, күйбөйт, ака. Аркага эңилгенге жерден. Эңилгенде ошо кармап калса, кармап калды, болбосо чыгып кетет, ака, ат. Жакшы чыгат экен да, а? Ооба. Эми ошо айткандай эле болсун, Мелис. Айткандай болот, ака. Номериңди айтып кой. Азыр, ака, бул аттын укам номерин коеюн. Ак Жардын аты, кайман аты кандай? Кайман аты жок, ака. Кайман аты жокпу? Ооба. Рус. Ак Жар, туугандар, мына. Заводдун жанынан бияктан Алайга кетет. 56 менен, Замир ака. 556 менен. Бияк Каратай. 60, 60, 59. 60. 60, 59. 60, 59, а? Ооба, 56 менен. 556 60 60 59 номерине WhatsAppтар бар, а? WhatsApp связь экөө тең бар. Болду, укам, соодаңа береке. Рахмат, ака, чоң ишиңизге ийгилик. Рахмат.